Саламатсыздар, урматтуу гүлүк сүйүүчүлөр. Бүгүн 21 июлга кезектеги видеобуз. Бүгүн бугенвиллияны үй шартында жеңил тамыр алдырып, бир бугенвиллияны 2-3 идишке көбөйтүп алуунун эң жеңил жолун көргөзүп бермекчибиз. Бүгүнкү видеобуз баарыңыздарга жагат деген ойдобуз. Мен дагы усулдарды ар тараптан изденип башка башка жактардан да маалымат алганга аракет кылам. Ошолордун катарында сиздер менен да бөлүшүүгө аракет кылып турам. Бүгүнкү видеобузда ошол бугенвиллияны эң жеңил тамыр алдыруу көбөйтүү жолун көргөзүп бермекчибиз. Азыр бул идишке мен биринчи жолу кокосовый страт менен тоон кара топурагы, ылай топурак деп коебуз, мындай эле кара топурак, анан ошону кокосовый субстратты ошол майлуу топурак бириктирип пластилин сыяктуу болуп кармаш керек. Ошондуктан кокосовый субстратка кара май топурактан кошуп ушундай даярдап алабыз. Бул лопатка менен жакшы аралашпай атат, колду аралаштырайын. Кем мычкыма кылып жакшынакай кылып даярдап алабыз. Суусу даярдап алдык. Муну мунткенибизде чапташ керек, жабыш керек. Азыр буну эмне себептен даярдаганыбызды көрөсүздөр. Ага эми мындай пленка зип пакеттерден кыркып алсак болот. Мындай кылып мен даярдап алдым. Мынакей иштей турган инструментибизди спиртке арчып даярдап алабыз. Андан сырткары бизге хамут керектелет. Мында зип пакеттерди кыркып даярдап алабыз, ага кайтышыбыз керек. Андан сырткары корневин, корневинге шотка даярдап алабыз. Анан эми көргөзөйүн. Мынакей бул бугенвиллияларыбыз гүлдөп, гүлү бүткөн. Азыр эми экинчи катар гүлдөгөн атат. Ушуну биз баш тарабына эгер дагы бир гүл чыгарып алам десек, гүлдөп бүткөндөрүн кыркып салабыз. Мондай таякчаларын тазалап алып салсак, анан башынан кайра гүлдөй берет. Бугенвиллияны тамыр алдырыш кыйын, мындай узак убакыт талап кылат. Ошондуктан азыркы мен көргөзүп берүүчү усул эң жеңил, оңой, баарыңыздарга жагат деген ойдомун. Бул да тажрыйбалуу гүлчүлөрдүн ыкмалары экен. Ушул ыкма ага да жагып атат. Сиздер менен бирге ушул ыкманы колдонобуз. Могул жерден биз ийгирек жасайбыз. Мынакей кыздар, андан сырткары биз моундай ширенкени колдонобуз. Могул жерди акырын жарып алабыз. Үзүлүп кетпесин. Ошол жарып алган жерибизге мыс спичкадан кыстарып коебуз. Эми бул жерге бир аз нымдап суулап, суудан чачып, анан корневибизден ийгизе алабыз.
жанагы балчык бул пластилинибизди ошол жерге анчеке оройбуз. Бири-бирине жеткидей болсун мынан плёнкабыз орогондо бири-бирине бириктириш керек. Эми жана хамыкты Kıtalas. Büyük dolgun için jakşı görünbeşi mümkün. Alıştan ordunan ar beri koyuşka eğrindim. Sebebi çoğun idiştegi bugün deli. Eng negizgisi tüşünüktü olsa olduğu da oylayın. Naki. Gidip şunca nakesken yerimizden tanır çıkarak buyursa. Naki kızlar anasıkları monday алюминий скотч болот экен. Муну дагы мен кечегиде цепица салатканда көрүп, ушуну мындай жасаган кезде иштетсек болчу да экен деп ойлоштуруп койгом. Себеби күн ысык, бизде айрыкча бизде Бишкекте азыр 30-36 градуска чейин күн кайнап атат. Анан бизде төгөрөгүбүздө суу бактары аз болгон үчүн айрыкча Бишкекте влажность жок, кургак аба. Үйттө күн ысык, үп болуп кетет мындайча айтканда. Ошон үчүн күн ысык өтүп кетпеш үчүн буга мындай кылып алюминий фольга же болбосо фольга менен же болсо алюминий скотч менен ушинтип бороп койсоңуздар күн ысыктан коргойт. Андан сыртары эгер үй ичинде жасайм десеңиз да, анда мындай фольганын кереги жок. Алюминий скотчтун деле же фольганын деле керек. Зарылчылыгы болбойт. Меники короодо турган чүңгүлдөр күн ысык үчүн ушинтип ороп коюшума туура келет. Бир аз болсо дагы жана пакет ысып кетип күн ысыкта кыйналып калбаш үчүн ушинтип фольга орап койдум. Эми кийин кусулубуз кыздар. Мынакей кадимкидей эле азыр бизде тоолуу өрөөндөр көп. Муну дагы бизге тааныш кыздар алып келип берген. Мох свагнум деп коет. Мох свагнум ар кандай булактардын, өзөн суулардын, токойлордо нымдуулук көп болгон жерлерде өсөт. Чогултуп алсаңыздар аябай пайдасы чоң. Бул антистрессовый да болуп эсептелет. Ар кандай тамыр ала турган гүлдөргө ушунан ороп стаканга салып эле, кадимкидей эле стаканга салып ушуга деле тамыр алдырсаңыздар болот. Топурак жок, перлит жок, жанагындай
kokosu substrat yok, bizde ınday yok deyendirge. Eğer tögörüğünüzdürdü ışınday Moxs Wagnum özgün bolso, ışından koldan soğuzlar bol ot. Azır emi de balçıktan sıkarı Moxs Wagnum menen dağı tamır aldırıştın yolun. Işınday ile yolu birok balçıktın orduna ışıl Moxs işteteyiz biraz mında alağız dağı Moxs'tu. Ошол эле жол менен чаптайбыз. Кимиси биринчи, кимиси жакшы тамыр алат, анан сиздер менен анын жыйынтыгын бирге көрөбүз. Эшик асты күн ысыкта турган үчүн өтө кургап кетиптир. Жанагындай эле спирт менен дагы бир сыйра обработка кылабыз. Азыр эми булардын тамыр алышы сортторуна да жараша болот. Мына гүлдө мунун тамыр алышы көрөйүнчү номер 10-чу. Тамыр алышы да жеңил бунун. Анан деле жеңил. Мына муун жалбырак өскөн жерге жакыныраак алабыз. Мен столго эмес, бул жакта турган жеринде эле жасап ары бери жасай коюн деген убакыт бизди аябай эсептелүү ошондуктан мунун баарын өзүм эле ары бери жасап койсом болмок бирок сиздерге дагы бир аз болсо дагы пайдасы тиет деген үмүттө көргөзүп убакыт бөлүп сиздер үчүн ушуларды тартып атам буюрса жакшы жылдан жылга элибизде гүлгө кызыгуучулук артып атканы байкалууда. Менин деле ниетим ошол. Элибизде гүл өстүрүүгө кызыгып, ар бирибиз үй жайыбызды, короо жайыбызды гүлдөтүп жашасак, жашообузду гүл кылып өткөрсөк деген эле ой максат. Болсо дагы ошол гүл өстүрүүгө билген өз сабактарыма өз маалыматтарым менен бөлүшүм сиздерге дагы пайдасы тийсин деген жакшы ой. Мынакей жанагы Moxs Wagnum боору алдым. Муну дагы буга байкадыңыздарбы, корнеин сүрткөн жокпуз, нымдаган жокпуз. Себеби Moxs Wagnum өзү антисептик катары болот. Бат тамыр алдырат Moxs Wagnum. Ошондуктан өзүнө гана ороп койдук. Бир аз ысыктан жабылап коеюн күндөн. Өтө күн ысыкта. Ansını tökürüldü. O gül dördağı. Mal rolu alıştırdı. Kız çattı benim isteğim gibi. Ушул бир эле гүлдү
bir kança idişke göğüt olam deseğinizdir. En cengil oğmoy joldoru uşular kızlar. Anlar sıkar perlitke tamır aldırsanızlar bol oldu. Kadimki deyle kumga akkan sudağı juğulgan kumdarga tamır aldırsanızlar cengil tamır alıp üstündüktör güldür. Biraz bu suda gündön jalılap koyduk. Buyursa 10-15 günde. Bugün 21 iyul bolsa sizler menen 5 avgust günü açıp görebiz uşularda. Harikalarını açıp bir sıra karap görebiz. Bugün bilyanı göğütüğünün ısması en cengil jolu uşu kızlar. Жүрүм болгунду Сенде чексиз мен да чексиз сүйгөнүм Боло албадык, боло албадык биз бирге Бул жанагы бултуркы аябай гүлдөгөн бугенвилябыз 9 жыл болуп калды бул бугенвиляга Быйыл бул жерде петуниялар туруп Onun ortunda petunyalar turup kalgan bolchu buyul. Keçe abreska kılgandan kiyin petunyalardı kayra. Bunu özünün orduna jıldırdık sebebi. Gün gerek boldu buga. Jıldırdagıday gülde albay kaldı. Gün jetişsiz bolup. Bu kimisi bak tamral, kimisi bak üzüldü. Накелсак, номер 10-чу номердеги бугенвилиандагы можерден прививать эткенбиз. Силер менен биргеликте азыр 40 алып туруп, баарын биргеликте силер менен көрөбүз. Бул номер 23-чу. Номердеги бугенвилиябыз. Франстар сүйүүмүнө аябай сонун. Жөн эле баш болду. Birinden biri kolos bugün dünyalarını sattı. Anan, bundan bir önde. Okay. Bunu ayvay çoğu ile butaktı. Privet etkem, yani çirinkovet etkem. Çirinkovet deyip aytıp alken, bakın barını. İsterimden birge, asır açıp görürüz. Birinci, nomer 10-cu, nomerdegi Bugün biliyoruz. Ben tamamım bütün gönlünüzdür, emekçinizdür mümkün bir ok. Den soğuluk ışınday. Ben tamamım angina olup, yaşım ötkönde, 30'dan ötkönümde aldırgan manginanı. Köp süylegende tamamım kurgay veret. Anan gelgen klientler özünüz kör gözüp berbeyiz bedek. Köp süyle albayım. Köp süylegende tamamım bütöt men. Oşonduktan videolardağı mümkün boluşunca. Түшүнүүчүлүк менен кабыл алыңыздар. Мен силерге берген жардам ушул болсун. Анан көпчүлүгү номериңизди бербейсиз, адресиңизди бербейсиз дейт. Ар бир видеонун аягында телефон номер жазылат. Каалоочулар болсо ошол телефон менен байланышса, адресин баары айтылат. Башка видеолордо адрес да айтылган. Булар эми мына бүгүн эле күндө болгончу мен мондай Алюминий фольга менен чаптаган. Анан тамагымды жанагындай кылып түзөй бергеним, ошол тамагым ачышып кургап кетет, көп сүйлөгөндө ошон үчүн түзөй берем. Туура кабыл алыңыздар. Мына бул номер 10-ду мух менен жасаганбыз.
мынке тамырлар көрдүңүздөрбү? Жана мындай кылып муну өттө морт келет тамыры, бугенвилиянкы. Жана мындай кылып ачам деп алган тамырында козго албайын. Мына главный 1-2'den тамыры чыккан. Ошо менен отургузам. Ушул бойдон отургузуп койгонго, мул тамыр мынча өсүмдүктүн башын көтөрө албайт. Ошондуктан ашыкча бутагын кыркып салам. Бул жагын өзүнчө черенковать этем. Бул жерден эле форма берип, жакшынакай компактный кылып эле өсүмдүк кылып алабыз. Жана андай айчыбызды ушул тамыр, ушул өсүмдүктү чоңойтуп бергенине тааныштуу болобуз. Муну коюп турайлы. Тамыр алып тур, бул номер 10, анан черенковать этип жөн эле кассетага, стакандарга черенковать этип алабыз. Бул дагы номер 23-чү номердеги бугенвилиябыз болгон. Анан көп эле мен сиздин подписчигиңиз мен деп личкадан көп жазышат. Рахмат подписчиктерге, баарыңыздарга. Бирок айтайын дегеним, билбейм, адамдардын баары эле ушул азыр жашоо ошондой болуп калганбы, милдет кылгансыз подписчигиңиз мен деп анан ушул суроого жооп берип коесузбу деп үйүндө гүлдөрүнөн бери айтып эметишет. Мен эң жакын көргөнүм бирөөгө догурунган. Мен бир үмүттөнгөнүм бир Алладан гана үмүт кылам, башка пендеден үмүт кылбайм. Өзүм аракет кылып баарына жетишкенге аракет кылам. Бирок ошентсе дагы адамдарга жакшылык кылып ушул билгенимди бөлүшкөнгө аракет кылам. Мынакей кыздар, номер 23-чү бугенвилиядагы тамыр алыптыр. Көрүнүп атабы же кичине бир аз жууп көргөзөйүнбү? Катып калыптыр бул дагы. Күн ысык болгонго бизге 3-4 күндөн бери 37-38 градус ысык болуп атат. Погодада 37-38 болгону менен чын чынында 40 градус болуп атат окшойт. Мынакей бул дагы тамыр алыптыр, муну да ушул бойдон эле отургузам. Бир аз сууга салып турайын. Мынакей букет кылып башын көтөрө албай ары бери кулап кетет. Бүгүн 20 күндө баары тамыр алыптыр. Муну дагы жана бонсай жасайын дегем, номер 1-чи номердеги эң сонун жакшы көргөн бугенвилиям. Эң биринчи коллекциямдагы бугенвилиялардын бири. Муну дагы запас өзүмө чоңураагын жасап алайын дейм. Кайчымда ошо. Бекем дегенде хамырттар чечилиши кыйын болуп атат. Көпчүлүгү сиздин гүлдөрүңүз сонун ачылат, дайым ачылып турат дешет. Гүл ачылышы үчүн да баарына бирдей мамиле жасаш керек, баарына бирдей суу карыш керек. Убагында азыктандырыш керек, бирини жакшы көрүп биринен жакшы көрбөй ылгалаш керек. Ошондо баардык гүлдөрүң бирдей биринин артынан бири ачылып кубандырат. Адамдарга деле ошондой мамиле жасаганды жактырам. Кээ бир адамдарга жакшы сүйлөп койсоң, эртеси башкача болуп кетишет. Мисалы үчүн жашоо ошондой экен. Мынакей кыздар, бул дагы тамыр алыптыр. Көрдүңүздөрбү? Сыртына чыгып турат, байкалып атабы тамырлары. Мынакей
Bu tamırların barlığı bugün Gülyanın tamırları. Bu tamır üçün dağı bu başına bu çağı aşıkçalık kılıp kalat. Oşun üçün biraz kıskarttan ondaya kılıp forma bergençe kıskart kılalım. Zaman cüyün ile çirin koyat et olağız. Bütü ıldıyı da bıtıqtarını alamın. Mağazıdan çıkan bıtağını alam. Eğilip kalan bıtıqtarını alam. Çoğun çaldırıqtarını alıp koyuz. Жашыл массасы канчалык көп болгон сайын гүлдүн күчүн ошол жалбырактар ала берет, анан гүлүн ачпай тура берет. Ошондуктан мүмкүн болушунча ашыкча жалбырактарын алып тазалап салганыбыз жакшы. Өтө чоң жалбырактарын. Булардын баарына Nakit tamırı göründüğü ağarıp juğandan keyin moq qala bersin, al moq antiseptik qatlar ile olot, ziyanı dele jok. Biraz karnevinge janağı kırkkan jerizdi. Munda alayıl da. Buğa anday su turup qalganı dele korkpoyt. Oşonduktan astına pinoplast salbaybız. Мати бир гүлүбүздү которуп алдык. Бир аз мындап суугарып коёбуз. Жаңы жашоо башталды бул гүлдөрүбүзгө дагы. Кийинки гүлүбүз. Ке номер 10-чу номердеги бүгүн биле. Бирисү барганда ошо астында суусу агып түшүп кеткиче суугарышыбыз керек.
себеби астында тамырып сүз мүм алыш керек. Мынаки жашоого дагы 3 бугенвилия жаралды. Анан ошондой эле ыкма менен агланеманы да ошол күнү прививать эткен, мындай черенковать эткенбиз мох менен. Муну дагы азыр агланема боюнча өзүнчө видео таптабыз, ошондо бирге ачып көргөзөбүз кыздар. Баарыңыздарда гүл өстүрүүгө ийгиликтер. Ар бириңиздер өз алдынча гүл өстүрүп үйрөнсөңүздөр. Биздин максатыбыз ошол. Ар бир үйдө гүлдөр гүлдөп, гүлгө оргонуңуздар.